Аллахым өзү сактасын эркек менен түзмө түз, бетме бет айтышкан аялдан. Аял киши качан тилин кыскартса, тилин тыйса, эркек киши колун тыят, акылын тыят. Талак маселеси, ызы чуу, ажырашуу деген тема болбойт, качан аял киши тилин тыя турган болсо. Түзмө түз, бетме бет эрине карап, түзмө түз карап айтышкандар, бир нерсени талашкандар, себепсиз ызы чуу чыгаргандар бүгүн аялдар өтө көбөйүп атат. Ортого арзыбаган телефон, айфон, материалдык бирдекелерди коюп алып, ызы чуу кылып жаткан аялдар, сиздердин максатыңыз көчөгө чыгып кетишпи, ажырашып кетишпи? Эмне максатыңыздар болот? Баардыгы болот, шашпай, убакыт сааты менен баардыгы болот. Сиз ойлогон жашоо жок, бул дүйнөдө жок, дароо болуп калбайт эч нерсе. Атаңыз деле айткан учуруңузда дароо кылып берген эмес, убакыт менен кылып берген баардык нерсени. Ошондой экен, баардыгы сиз ойлогондой нерселер бейиште болот. Бейишке кириш үчүн күйөөңүз менен бекем болуп, тынччылыкта туруктуу болушуңуз керек.